Машиналардын баарын айдап келдик. Азыр толугу менен могунун баарын жүктөп, бүт тазалап кетебиз бүгүнкү күндү. Кайсыл жака барабыз? 30 жылдан бери эле стихийный торговля болуп келген. Алып атам мына, кой, кой, алып атам, балам, алып атам. Кыялдын жанында эң көп башалама соода саттык кылгандар отурчу. Бүгүн бирок сандень, бирок мурун деле санденьге карабай ушул жерлерге отурчу. Мына бүт тротуар, могу зеленкалардын баары кеткенден кийин таштандыга толчу. Могу жерде зеленый зона бар эле, бүт баарын ушул жака отуруп жок кылышты да. Анын баарына муниципалдык инспекция тарабынан 3-4 күн мурун 125 билдирме таратылды. Биринчи күндөн баштап мыйзамсыз соода саттык кылбагыла деген. Бүгүнкү күндө өзүңүздөр көргөндөй, азыр бүгүнчө таза, бирок эми биз тараптан 20 инспектор күн сайын чыгып, кечкеге чейин кезмет уюштуруп турабыз. Могунун баары адам өтө албай тургандай болчу, могуну билесиздер. Бүгүн таза. Бирок эртең бүрсүгүндөр чыгышы. Ооба, эртең бүрсүндөр чыгышы мүмкүн, бирок биз эми 20 инспектор кезметке туруп, дежурство кылабыз кечки саат 8-9га чейин күн сайын. Баягы өзүңүздөр көргөндөй, башында Токтогулга түштүк Айбек Жанышбековичтин тапшырмасынын негизинде. Андан кийин Бешеналиевага, Киев көчөсүнө түштүк. Андан кийин Ленин сотунун алдын тазаладык. Азыр эми бүгүн мына Чүй, Бешеналиевадан баштап Кулиевага чейин, Кулиевадан Московскийге чейин тазалайбыз башалама соода саттыктан. Мына бул жарандарга бир нече ирет ноябрь, декабрдан бери эскертип келатабыз: мыйзамсыз соода саттык кылбагыла. Бирок ошого карабай мына бүгүн дагы чыгып алыптыр. Мына азыр муниципалдык инспекция тарабынан протоколдор түзүлүп, товарлардын баары изъятие болот, алынат. Келди, салгыла. Разрешение жок да. Разрешение кимден алдыңар эле? Разрешениени алып келесиңер, товарды беребиз анан. Тыйын төлөп. Эме ким жүктөгүлө болду. Мону портур керек. Портурга ар бир момундай. Шаршат эле ала койбойсуңарбы мына неме товарларды? Базарлардын ичинде места жок. Аламединде жок. 30 жылдан бери келген стихияда турттай 5 айда тазалабай эле койсуңар. Сүйлөп берип коесуңар, эже. Эми биз кайсыл жака барабыз? 30 жылдан бери эле стихийный торговля болуп келген. Эми азыр 4 ай, 5 айда бүтөт деп атат базарчы. Ошо базар бүткүчө элди кыйнабай коюп турса болот да. Биз каяка барабыз? Же болбосо элдиге условия түзүп, место кылып коюп, анан кийин кетирсе болмок. Биз эле ага мыйзамга баш ийип, макул болмокпуз. Эми азыр бул жерде ар бир соода алган адамдын экиден же үчтөн баласы бар, жок дегенде жети сегизден балдары барлар бар. Биз эмне менен оокат кылабыз? Фискально кой. Жардам бер. Сала бер, ошол жака сала бербейсиң. Үч квартир бар да, эки квартир бар. Ушул бизде Бишкек шаарынын базарларынын тегерек четин мыйзамсыз соода жүргүзүү боюнча иш аракеттер болуп жатат. Анын негизинде биз мынакей өзүңүздөр билесиздер, Ош базары боюнча бүгүнкү күнгө чейин биз Токтогул көчөсүн, Бейшеналиева көчөсүн тазалап келгенбиз. Бүгүнкү күндө мына бизде рейд боюнча Чүй проспектиси менен Кулиева көчөсүн муниципальный инспекция менен биргелешип, администрация толугу менен ушул көчөнүн баарын мыйзамсыз соодалар менен мынакей тазалоо иштерин жүргүзүп атабыз. Бул жумуш бүгүнкү күндө токтобойт. Бүгүнкү өзүңүз көрүп атасыздар, бүгүнкү күндө сандень. Санитарный күн болуп эсептелинет, ошон үчүн баардыктан көбү чыккан эмес. Бирок ошого карабастан биз чыгып, тазалоо иштерин жүргүзөбүз. Могу мисалы эмне болуп азыр? Монун баардыгы тең изъятие болот, монун баарын алабыз. Азыр мынакей бүт машиналардын баарын айдап келдик. Азыр толугу менен монун баарын жүктөп, бүт тазалап кетебиз бүгүнкү күн. Өткөндө өзүңүздөр билесиздер, биз дагы толугу менен ушу массалык маалымат каражаттарына да чыкканбыз. Өткөндө 3 күн мурун келип кеткенбиз, баардыгына тең билдирүүлөр бергенбиз, оозеки түрүндө дагы, кагаз түрүндө дагы толугу менен билдирүүлөр берип, 3 күндүк мөөнөт бергенбиз. Ал 3 күндүк мөөнөт бүгүнкү күндө өттү. Ошол себептен биз бүгүнкү күндө өзүбүз ишибизди аткарып атабыз. Могу ящикке сала алат эми, момой жакшы айткан уксаңар. Алмакка салбачы. Сала, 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 бул алма. Туура да, ушундай кылыш мындан кийин. Айтыңыз, алмакка кийин дагы бүтүп баарын айтып баар. Ящикке салып, мына ящикте турбайбы, могу сала, давай. Сала, давай. Сала, ящикте алгыла. Ооба, чыкпагыла, баарын айтып коесуздар, макулбу? Азыр эми баарыңыздар билесиздер, изъятие деген бар бизде уже. Чыкпайбыз эртеден Положено баштап. алып, изъятие кылып. 2-3 күн биз чыкпадык да. Товар Ошо бербейбиз. билбейм. Ооба, мындан кийин чыкпаңыздар. Камерадан кайтпай жыйнагыла эле, камера эмне ачып атат? Алгыла. Чыксаңыздар депчи же топтоп берсеңиздер, бир түшүндүрүү иштерин жүргүзүп коелу. Биякта эч ким чыкпайт да. Жаңы эле айткам ошого, алып кетти. Ээси жок, мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, ээси жок болуп атат. Муниципалдык инспекция тарабынан изъятие болот товарлар. Анан ээси биздин адрести билет, каерде жайгашканыбызды. Келгенден кийин протокол түзүлүп берилет, андан кийин өзүнө тиешелүү оокаттарын алып кетет. Бирок обязательство, милдеттенме алынат: мындан кийин мыйзамсыз соода саттык жүргүзбөйм. Протокол түзүлгөндө ошого айып пул салынабы? Айып пул салынат. Канча? 3000 сомдон 5000 сомго чейин айып пул салынат. В настоящий момент с нашей стороны проводятся рейдовые мероприятия по Ош-базару по борьбе со стихийной торговлей. Вот вы можете наблюдать, какое большое количество мусора оставляют после себя стихийные торговцы. В отношении нарушителей правил торговли с нашей стороны составляются административные протокола согласно части 2 статьи 286 Кодекса о правонарушении. Также с нашей стороны изымаются данные столы для того, чтобы не велась данная стихийная торговля на Ош-базаре, потому что тротуары должны быть очищены, здесь должны проходить горожане, но не вестись торговля. Бозо, жарма мояка отуруп алып эле сата беришет. Биякта кийимдер бүт чыгып кеткен. Мына мыйзамсыз соода сатып кылышат биякта дагы. Азыр мына тиешелүү бүт баары жүктөлүп атат муниципалдык инспекция тарабынан. Бул жакта тазаланып атат. Бул жакта бир эле бир адам даже басып өтө албайт болчу могу тротуардан. Баарына буга чейин эскертилген, бир нече ирет эскертилген. Саламатсыздарбы! Мындан кийин бияка холодильник коюп карагылачы таштандыларды. Холодильник коюп, өзүңөрдүн берилген жер бар, ошол жерден чыкпагыла, макулбу? Шахназ, кайсачы? Бир порту бияка кирсеңер болмок экен да, Чыңгыз. А, келеби? А мындайдан барып туруп, тетиги жерде нандар, коробкалар турат бурчтарда, бүт баарын жүктөгүлө. Монда эмне кийимдер бар бекен? Ой, мен биздин товарыбызды эме кыла турган неме, балам. Канча жолу айтыла эжеке сизге, туурабы? Канча жолу эскертилди? Бул жерде төлөп акча турабыз да. Место Кимге төлөйсүз? Бияка төлөйбүз ал да неме, местныйга. А, бияка төлөйсүздөр, Ооба, төлөйбүз, место. Мондан чыкпагыла. Таштандыңарды тазалап тур да алдыңарда. Шыпырып тазалап кетебиз, айнана. Могу жерде мына элдер басып өтүп туруш керек. Кенен басыш керек. Тротуар элдер үчүн жасалган да. Бул жака чыкпай элебиз, но ичинде эле турабыз. Атабызбы, азыр жөн столдор салып кетип. Жок, эжеке, бияка чейин чыкпагандыр билем, биякта бир адам баса албайт болчу. Чыгарбайбыз, айланайын, чыгарбайбыз. Көрүп эле жүрбөйсүз эжеке. Жок, ооба да, ошо чыгарып аткан үчүн айтып атпайбызбы, баяктан бир адам, бир эле эме линия бар басканга. Эми мындай эле. Эми мындан ары чыгарбайбыз. Күн сайын уже дежурство болуп турат, баарыңыздарга эскертүү, макулбу? Анан азыр жыйнап кетти, анан чыкпай калат деген ойдо болбогула. Бүгүндөн баштап балдар турат, бүт текшерип турушат. Чыктыңарбы, штраф жазат мыйзам чегинде. Элдердин басканына чейин уже мешать этесиңер да, бери жака чейин чыккандан кийин. Эмне, могулар эмнеге алынбайт? Алыңыздар эми. Биз ичине мындан чыкпаш керекпиз. Мындан менен силер кеткин. Машина киришибиз керек, эгер таза болуп кетсе. Таза машина киришибиз керек. Мэрияга барган булар. Всё, дагы мына жеринен түшүндүрүп берип коеюнчу. Баягы биз кетип калды, эртең келбейт деген ойдо болбогула. Ээрчип жүрөсүңөр да, баягы мындай болот экен, эмне деп деген сөз болот экен дечи, баарына жеткирип койгула. Мындан кийин азыркы биз түшкөн жерлер таптаза туруш керек. Тротуар тротуардай болуш керек. Элдер басып өтүш керек кенен базар ачылган күндөрү. Баарына жеткирип койгула. Бул жерге эртең кайра чыкса эмне болот? Жок, эртең кайра чыкса, кайрадан чара көрсө, эртең чара көрөбүз. Мына эч ким жок азыр. Чара көрөбүз. Эме, райондук администрациясы тарабынан жаңы Ош базарга список түзүлүп атат. Список түзүлөт бүгүн эртеңден баштап. Айтып аткан да бизге. Түзүлөт, бүгүн эртеңден баштап түзүлөт. Жолдоолорго бере албайбыз деген да. Эгерде злостный нарушитель деп коебуз, список, черный списокко түшүп калсаңар, тияктан берилбейт орун. И айтканча, Пушкинада жөн эле кооруп атат да, хотя бы ошол жерде ярмарка кылып ачып берсеңер, биз товарды тазалап атат элек да. Ярмарка дегенди билесиздер, эмне болот: жанакы кол өнөрчүлүк же болбосо продукт питания. Биз товарларды алып койгонбуз, хотя бир айга ошол жерде түзүп берсеңер. Сиздерге ноябрдан бери эскертип келатабыз. Билдирме баракчаларды берип келатабыз. Сатып түгөтүп алган товарларыңарды Сатып деп. түгөткөн биздин деле. Силер күн сайын барасыңар, күн сайын алып келесиңер товарды. Барбай товарлар тазалап атабыз да. Биз али эрте жазы көбүрөөк алып койдук эле товарды. Мындай кылгыла, Аламиздин базарында бүгүнкү күндө 50-100гө жакын орун бар. Ак Эмирде 20га жакын орун бар. Баргыла, продукт сатам десеңер, Ак Эмирге Ар баргыла. мамлекетте ярмарка кылып да, бир ай, бир айдан бөлүп бөлүп ар жерге. Эми Бишкек шаары базар эмес да, туурабы? Жок, Бишкек базарда эмес, башка жерлерде. Борбордо эми Жок, бирок борбор эмес, и так башка эле жерде бир нерсе табат деп. базарга салып, көрүнгөн жерге отуруп, көрүнгөн нерсе сатып, уят да. Жок, жоктугунан чыгып атабыз да биз дагы батып калабыз. Мыйзам деген бар да, мыйзам сыйлаш керек, туурабы? Базарлар бүгүнкү Жок, ошону айтып могул атпаймынбы. жакта 50гө Жок, жакын, мамлекет 100гө жакын тарабынан орун. ярмарка кылып ачып берсеңер, ошол жерге чыгып сатып, товарлар таза боло алабызбы деген да. Ярмаркалар болуп атат, өтүп атат. Бирок ярмарка болсо дагы, бүгүнкү күндө эмне кылып атат? Ярмарка Эшеги жок да, эч жерде болбой атат. Болуп атат ярмарка. Минсельхоз өткөрүп атат, мисалы үчүн. Бир Норузда эле бир 3 күн, 4 күн эле болот, болду, башка жерлерде болгон уккан жок. Анда дагы бал менен эле айра Ошо да, ярмарканын немеси ошол. Жок, ошондой эле болуп атат. Ярмарка Кийим деген кече жерде эме биз деген. мындай, наоборот, мыйзамсыз нерсени мыйзамдаштырып бере албайбыз, аны ярмарка кылып кайрадан бир жагын тазалап, экинчи жагын. Ошон үчүн мына Ош базарында деле бар экен бүгүнкү күндө бош местолор. Издеп көрдүңөрбү? Жок, издеп көрүп берди. Ошин бул келип туруп эле Жок, бош деп кандай? тартып тыгат дагы, сиздин көзүңчөчү. Эртеси күнү чыкпа деп чыгарды. Жок, кандай, мына мисалы үчүн бул жерге келбейт дейсиңер да. Клиенттер, силер ушул жака келип Жок, ошо местаны айтып атат. Көрсөтпөй атат го. Алып келип бир күнгө тыгат да, эртеси күнү бунун хозяины бар, кой, чыкты, чыгарып алат. Кийин келбейт азыр. Чыкпагыла, мына чыкпагыла. Балкан менен ачыш керек. Ана балкан бергиле. Ошону бир 100 күн. Мен баягы жейип коеюн. Мына эме пияздар ташыйбыз ташка. Здесь должен отчет. Платонду мындай көтөрүп коюп болду. Пардон, ким? Нурбек. Платонду борт кылып көтөрүп койсоң, ар жагына. Жок, ар жагына. Силер каякта, кандай канча айтсаң эле, булар укпайт да өзүчү. Ушундай кылыш керек булардычы. Мобу жерде эмне деген акмак, вообще баардык жерден акча таап атат булар. Жалбылаң ташадан чыккан аялдар беттен алат. Десең, беттен алат. Порядочный тамак тамак алып атат. Өлү сыяктуу. Ооба. Кыргызында өлүсү бар да. Кулиева тараптабы же бери жакта? Бүгүнкү баштан дейм ишеп берип атабы? Ана барак, мобу сайыз базарды жүктөрөчү, алып кетели муну. Эжем жанатан бери алам. Алып атам мына, кой, ой, кой, алып атам го, балам, алып атам э. Жанатан бери элдин баары кетип калды уже. Жыйнабадыңбы мияктын баарын алып? Бүт эле базардын баарында силер. Эй, Тимур! Товарды ичине түшүндүңөрбү? Ол батпатан. Эй, Тимур! Тимур, ушул салайын. Төртөөнү да ошо туш жагыңарды ачып эле, тушуңарга вообще киши койдурбай эле койсоңор. Муниципальный малдарычы көрсөтүп бербейби ушул жакты, бияка? Бияк тарабында. Биз эме, Кулиева тарабында. Койдурбайсыз, эч жерге койдурбайсыз. Тротуар пустой болот, болду. Тротуар пустой, тротуарга чейин биздики биякта латып туруп. Ошонун бул жагын ачтырып, туштарына киши койдурбай эле койсок болобу, мүмкүнчүлүк болобу? Койдурбайсыз. Кантип киресиз, эмнеге киресиз? Ичине кирем буягына. Эп түшүп мындай жете элегиз там, мындай отуруп нарак. Кел, тагы дагы машина. Келдиби? Кара. Эй, на үстүнө. Эй, алда майла, дагы машина келди. Нормально болот э, мында эң үстүнө мобу кетсин. Кээ бирөө могу столдорумду алып кетем деп келет да. Келгенде биз протокол түзүп, ошол жактан алып кетишет. 3000 төлөп э? Кээ бирлери стол деле, темирлери деле 3 күнгө чыкпайт да, көбү кетпейт. Активдүү эме.